Урматтуу Алмаз Акунжанович, мен буга чейин дагы бир топ жолу кайрылганмын. Мына, өзүңүзгө белгилүү болгондой, азыр буга чейинки коллегалар дагы айтып кетти. Мына, эртеңки күнү, буюрса, жазга кирип атабыз, жаздын биринчи күнү башталат. Ош областы Кара Суу районунда башка областтарга караганда жаз бир топ эртерээк келет. Канчалаган дыйкандар буга чейин эле өздөрүнүн жумуштарын башташкан. Бир жыл мурда Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен 30 Адыр каналын толук реконструкция боюнча долбоор өткөн. Биздин урматтуу коллегалар колдоп берип, ратификациядан өтүп, акчалары дагы бөлүнгөн. Бирок бүгүнкү күндө ошол процедуралар, жумуштары жүрүп атат, проект жасай турган ар кандай кагаз иштери болуп атат. Кайсы бир негизде кечигип атат. Уже мына бир жыл өттү, биз уже жакынкы күндөн баштап уже төлөп баштайбыз ал акчаны. Ошого мен суранайын дегеним, Айыл чарба министрлигине дагы бир Бакыт Эргешевден протоколдук тапшырма берип, ошону тездетип берсе. Себеби дыйкандар ал жерде, Кара Суу районунун сегиз айыл өкмөтү, сегиз айыл өкмөтү суу ичет. Жылда ушул суу тартыштыгынан ушундай бир көйгөйлөр жаралып келет. Туура, азыркы күндө областтык УОС башкармалыгы 30 Адыр каналын чаап, тазалап, жакшы иштер жасап атат. Бирок, албетте, ол жетишсиз. Батыраак ушул проектти баштасак, жакшы болот эле. Ошого бир көңүлүңүзгө алып койсоңуз.